Бисмиллах деп торговлябызды баштайбыз. Баарыңыздарга ассалам алейкум, каналыбызга кош келипсиздер, достор. Платформа Pocket Option, жасалма интеллект боттун жардамы менен торговля кыламын жана ошондой эле мен сиздерге кененирээк түшүндүрө кетмекчимин, кантип боттун жардамы менен торговля кылуу керектигин. Торговлямдын соңунда мен 300 доллар акча вывод кыламын. Кантип вывод кылуу керектигин дагы сиздер менен чогуу биргеликте бөлүшөмүн. Биз менен чогулуңуздар, достор, каналга катталып, лайктан басыңыздар. Кызыктын баары алдыда. Торговлябызды биз OTC парасынан улантабыз, ал эми форекстен биз биржевой котировкадан соода кылабыз. Бул биржевой котировкада OTC парасынан айырмасы жок, жөн гана OTC деген жазуусу жок болуп айырмаланат. Бул биржевой котировка булар. Ал эми OTC парасын тандасак, бул жерде OTC парасы кошумча бар. Бул жерде көрүп тургандай эле, доступный валютный паралар. Торговлябызды баштоо үчүн биз минутный таймфреймди карайбыз, мүнөттөрдү тандайбыз, канча мүнөткө ачып биз торговля кылабыз. 1 мүнөт убакытты тандап мен торговля кыламын жана сумма инвестиций 150 доллардан сделкамды ачып баштаймын. Эгерде рыноктун абалы жакшы болсо, үч, төрт опцион кошуп мен дальше уланта аламын. Баштоо үчүн мен бир опциондон гана ачамын. Валютная пара AUD канадский доллар OTC болот. Сделкаларыбыздын баардыгын 1 мүнөттөн ачабыз. Эгерде сиздер боттун жардамы менен торговля кылсаңыздар, 3 мүнөт, 5 мүнөт, 15 мүнөт убакытка коюп дагы торговля кылсаңыздар болот. 1 мүнөттүк убакытты тандадым жана сигналды күтөмүн. Бир опцион менен на продажу ачамын AUD канадский доллар OTC бизден. Сделкабыздын жабылышына 55 секунд убакыт бар, чогуу биргеликте байкайлы. Бул сделкабыз да плюс болуп жабылат экен. Эгерде сиздер жасалма интеллект боттун жардамы менен торговля кылууну кааласаңыздар, ушул видеонун описаниясында ссылка бар, ошол жактан өтүп, биздин телеграм каналыбыздан регистрациядан өтөсүздөр. Кийин биздин бот менен торговля кылып, плюс сделкаларды жаба аласыздар. 29 секунд убакыт бар биздин сделкабыздын жабылышына. AUD канадский доллар OTC сделка плюс болуп жабылат экен, чогуу биргеликте байкайлы. 150 долларга бир опцион менен на продажу ачтым. Эки, бир, ноль, плюс. AUD канадский доллар OTC биздин сделка уверенно шикарный плюс болду, достор. Кеттик кийинки котировкага. Валютная пара AUD CHF OTC болот. 1 мүнөттүк убакытты тандайбыз, сигналды күтөбүз, торговлябызды улантабыз. Бир опцион менен на продажу ачамын AUD CHF OTC бизден. Эки, бир, ноль, минус болуп калды. Кийинки валютная пара MAD USD OTC болот. MAD USD OTC, сигналды күтөбүз. Биздин сигнал даярдалып жатат. Төрт опцион менен на продажу ачамын валютная пара MAD USD OTC бизден. Бул бот, эгерде сиздер пайдалансаңыздар, начинающий трейдерлерге абдан чоң таасирин берет. Себеби дегенде, начинающий трейдерлер бирден үч депозитин албетте слив кылышат. Өзүңүздөрдүн стратегия анализиңиздерди колдонбостон эле боттун жардамы менен торговля кылып, плюс сделкаларды жапсаңыздар болот. И биздин сделка MAD USD OTC плюс болуп жабылды. Кеттик кийинки котировкага. Кийинки валютная пара евро рубль OTC болот. Төрт опцион менен на продажу ачамын валютная пара евро рубль OTC котировкасынан. Бул жерде индикатор супер тренд өзүнүн багытындагы сатууга багыттаптыр. Сатуу багыты абдан күчтүү экен сатып алуу багытынан караганда. И чогуу байкайлы, бул сделкабыз дагы плюс болуп жабылат экен. Эки, бир, ноль, плюс. Евро рубль OTC биздин сделка плюс болду, достор. Көрүп тургандай эле, биз төрт опцион менен на продажу ачтык и сделкабызды плюс кылып жаптык. Биз жасалма интеллект боттун жардамы менен соода кылып, жыйынтыгында 1400 доллар акча иштедик. Жасалма интеллект боттун жардамы менен, эч кандай стратегия анализимди колдонбостон эле, боттун жардамы менен кайсыл тарапка багыттаса, ошол тарапка сделкаларымды ачтым и 1400 доллар акча иштедим. Бул жерден историямды дагы көрсөтүп коеюн. Көрүп тургандай эле, баардык сделкалар уверенно плюс болуп жабылды. Жыйынтык ушундай болду. Торговлямдын соңунда мен 300 доллар акча вывод кыламын деп видеомдун башында айтканмын жана мен сиздерге кантип вывод кылуу керектигин чогуу бөлүшөмүн. Бул жерде аватарка бар, ушул баскычты басабыз, аватарканы тандайбыз, «Вывод средств» деген бөлүктү тандайбыз. Tether 20, сумма 300 доллар акча вывод кыламын жасалма интеллект боттун жардамы менен тапкан кирешемден. Адрести жаздым дагы, «Продолжить» басабыз. «Запрос на вывод средств успешно отправлен» деп бизге билдирме келди. 1400 доллар акча кирешеге чыктым жана 300 доллар акча вывод кылдым. Ушуну менен биздин торговля соңуна келип жетти, достор. Терең эле түшүндүрө кеттим деген ойдомун. Баарыңыздарга чоң рахмат. Сиздер дагы ботту пайдаланыңыздар жана плюс сделкаларды жаап, кирешеге чыгыңыздар.